onu azıcık bırakıyor. Жолдун эки тарабы унаа токтотуучу жай болуп эсептелинет. Ар бир машинага 20 сомдон акы талап кылынат. Ноокат районунда мындай башаламан уюштурулган жайлар көп. Аны иретке сала албаган жергиликтүү жетекчилерге айтылган арыз муңдар арбын. Олар бир тийин өкмөткө түшпөйт, чолтогуна түшөт. Бардык өзүн чолтогуна түшөт. А бул берген немеде? Буга жаңгозардын жолунда жол өтөтөр. Эки бет токтотпаса пешеходдон жол жок болуп калат. Тротуарга чыгарып машинелерди токтотуп коюп атат. Буерди караган адам жок. Светофорлор болсо бир жак тарабы иштесе, экинчи тарабы иштебейт светофорлор. Райондун негизги көчөлөрүн май кызматкерлери такай күзөтүшпөйт. Мындан улам унаа тыгыны күчөп, чар жайы токтотулган транспорт каражаттары көбөйөт. Бул учурда айдоочулардын айласы кетет. Дайым пробкада. Эч бир таксилерди көрбөйсасың, мыйыры кое албайсабыз даже. Место качы. Ноокат районунун борбору да унаа тыгынынан кутулбайт. Айлампанын туш тарабы базар болгондуктан ар бери өткөн элдин агымы да күч. Башаламан абалды жөнгө салуучу тартип сакчыларынын караны дайым эле байкала бербейт. Эч кандай шар-шарабат жок да. Эртеден бери ушул жерде жүрөбүз. Бир гаи кызматкерин көргөн жокмун. Азыр анча билинбейт. Элдер жумуштан кайтканда жолдон адам өтө албай калат. Мэр, аким кайда карап отурат? Иштебейби? Карылгандан болган. Лекин натыйжа жок. Жергиликтүү бийлик болсо, жогорудагы башаламандыктарды такыр эле четке какпайт. Колдон келишинче аракет көрүп жатабыз деп кезектеги шылтоосу менен кутулушту. Жол тыгындарын жоюу боюнча бизде Ноокат райондук уруудубуз бар. Уруудуга кат беребиз. Анан алар гай менен чыгып бизге сунуш беришет. Мына жерге мынанда жол белги койгула, мына жерге мынан тоскула деп кат берет. Биз ошону катага негиз сессиядан акча бөлдүрүп шаардын аймагына бүт жол белгилерди койдук. Ноокат району боюнча 280 миңге чукул калк жашайт. Алардын дээрлик көпчүлүгү район борборуна катташат. Унаанын саны болжолдуу түрдө эсептегенде 300 миңге жакындайт. Ал эми ички жана негизги көчөлөрү болсо 33 километрдин тегерегинде. Бул көрсөткүч менен унаалардын санын салыштырганда жолдун узундугу бир тоо эле аздык кылат. Дамир Кубанычбеков, Аскар Гулам Эденов, 7-канал.